Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Ата Мерек айылындабыз. Ата Меректен, достор, ушул Нурбек аканын алдыдагы ак тумшугун тартууга келдик, достор. Аттын бир курчу чыгат, иншалла. Алдыңыздардагы аттын маалыматын жеткизебиз. Нурбек ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшы беке, тынчсызбы? Жакшы. Аттын бир сындуусу чыгат экен, а? Тез жаныбар, а? Ооба. Аттын сайдыл өтө күчтүүсү келди. Улагы бар, улагы эмес, улагына жарай турган улакачы. Улагына гарантия. Улакты тытып жүргөн. Спор ойношуп коесуз. Ойношуп коем. Любой жылоолоп келип, жылоолоп чыгат экен. Үйүрү чек, а? Үйүрү 2 жыл үйүрдө жүрүптүр. 2 жыл үйүрдө жүрүптүр. Кулунуга тийбейт дейт, жакшы дейт кулуну. Улагы өтө күчтүү дейт. Улагы күчтүү. Жашы канча болуп калат экен ошондо? 4 асы. 4 асы. 7 жаш, а? 7 жаш. 7 жаш. Машалла, жакшы. Өзүнүн эле таза кандуу кара байырлардан. Кара байыр. Укам, бери кайдыр? Биз жака карай айдап келер, а? Аттын, достор, мына мүчөлөрүн сиздерге бир жакындан көрсөтөбүз. Төрт казын көрсөтөбүз. Чатырактардан көрүп аткан сайдыл. Токтой, укам, ушундай. Нары карап түз. Нары карап аркасын көрсөтчү. Мына. Мына, достор. Аттын чатка аягы. Кыскасы, бардык тарабынан келишкен дең, а? Ошо келишкен. Бери кайтара бер, укам. Бою канча чыгып калат, Нурбек ака? 1.60ка жакын. 1.60тын тегереги чыгып калат, а? Чыгып калат, ооба. Мына, достор. Мен эми сиздерге бир ак тумшуктун кашкабагын көрсөтөйүн жакындан. Менин мүчөсү. Эми буну дыйкандар азыр эми дыйканчылык мал келип калды, иншалла. Ишке кандай экен, Нурбек ака? Ишин ошол билбей. Иши белгисиз дең, а? Жоош өзү мүнөзү. Жоошу жоош, ооба, буттардан көрдүң улактыгы неме дөөлеген жерлери. Жооштук өтө жоош. Жооштугу, мүнөзү жоош. Жакшы. Бою бийик экен бирок. 1.60тын тегереги чыгып калат, а? Чыгып калат. Чыгып калат. Үркө кое берем атты, мына ушундай мына карап бир айдачы гана. Бир чапчы. Айландыр, айландыр. Айдачы гана бир. Бура бир кое берчем. Айда, жаныбар. Ана. Мындай айда, эмне карап. А, Болду, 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 жок давай. Ана достор. Көрүңүздөр. Тормоздор эми өтө күчтүү экен. Тормоздору токтошу, а? Ооба. Жылоо, буроо баардыгы топ келишкен. Ошо. Канча десек аттын баасын айтың эми, келиштирип. Эл айтсам муну. сурай турганга айта бериң, а? Жакын эле 200 000. 200 000 сом. Кеми бар, а? Жакын эле. Жакын, а? 200 000 сом кеми бар, достор. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Айтылган баасынан кеми болот, достор. Нурбек ака, соодаңыз берсин, ака. Рахмат. Жакшы клиенттер келсин. Ат алам деген адам келип, соодалашып, баалашса болот. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.